Чыккан окшойт ошол эле. Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Kia Bongo 3 сатылууда, жаңы эле алып келинген Кореядан, 2017 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, заводской газ, чуркаганы 12 000 эле километр деп атат ээси. Бул унааны өздөрү баягы буйртма кылып, ошол жакта, ээси айтат, Кореяда иниси иштейт экен, өзү издеп, атайын фирмада иштеп жүргөн унаа экен эле. Баягы көбүнчөсү иштетилбей эле турган унаа болгон үчүн пробеги дагы аз болуп жүргөн экен. Дөңгөлөктөрү дагы ушундай заводской, өзүнүн эле абалында. Мынакей газ баллону канча литрге болуп калат экен? 80, 83,5, толук айтканда 83,5 литрге. 1000 сом менен 270 километр жүрөт. 1000 сом менен 270 километрге жүрсө болот экен дейт. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, защитный дугасы бар, туманниктер. Канча күн болду алып келгенине? Бир жумадай эле болду. Заводской өзүнүн краскасында экен да, баардыгы өзүнүкү дейт. Чындыгында мына вин коду. Так, бул жагында под дерево болуптур, электро күзгүлөр, ЛПГ, ошо заводской газ, рулю кожа, мульти баскычтары менен. Отуруштарында көрүп атасыздар, мындай башкача экен, күрөң түстө. Эми көрүп атасыздар, баягы иштетилбеген үчүн унаа мындай почти заводской эле абалда калыптыр. Так, мынакей бул жагында күзгүлөрдүн жылуутусу жана жыюлуу баскычтары, рулдун жылуутусу жана отургучтардын жылуутусу бар. AUX, USB разъему мультимедиасында, антизанос, коробка. Так, бул 5 ступка механикада. Жаңы эле машина деп койсок да болот экен. Эң негизгиси, бул эми газ болуп атат, өтө үнөмдүү жүрөт экенсиздер. Мына астты тараптарын да көрсөтүп коелу. Баллондар заводской. Заводской абалда экен. Мына азыр от алып жүргүзүп койдук. Мынакей так чуркаганын көрсөтсөк, 12 453 километрди көрсөтүп атат. Анан баягы тейлөө китепчеси дагы бул жакта турат, ошо мануалдар. Азыр капотун да ачып койду, ушул жагын дагы көрсөтүп коеюн. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын кыскача тарыхын дагы айта кеттик. Эми баасын айтсак, 1,5 миллион сом, кеми бар. Алмашуу жолу барбы? Жок. Жок, а? Бир эле нак акчага сатылат экен. Кайсыл жакта болот? Ошто. Ошто. Азыр номер алынган, унаанын баардык документ жагынан баардыгы так, таза. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Башка жок, а? Анда ээсинин байланыш номерин айтамын. Толук маалыматты өзүңүздөр ушул номерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Эң негизгиси, бул кызыктырып турганы ошол газда болуп атат бул. 0778 65 02 94. Бул WhatsApp номер, а? Аны дагы Мегаком номерин айта кетели. Ноль 55, ноль жети. Ноль, 0755 99, 99, 96, 89. 96, 89. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701. 118 118ге жөнөтсөңүздөр, ар дайым жарыялап бергени даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.